Мадымаров өкмөттүн Баткен облусундагы өкүлү болуп дайындалды. Акрам Мадымаров өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү болуп дайындалды. Тиешелүү буйрукка премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев кол койду. Бул тууралуу өкмөттүн басма-сөз кызматы билдирди. 13-14 март күндөрү Баткендеги кыргыз-тажик чек арасындагы чырда жергиликтүү тургундардын айрымдары Баткендин мурдагы губернатору Абдиш Халмурзаевга нааразы болуп, анын кызматтан кетишин талап кылышкан. Абдиш Халмурзаев өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү болуп, 2016 жылдан бери иштеп келген. 42 жаштагы Акрам Мадымаров мурда Кыргызстандын кадр кызматын жетектеген. Бүгүн күндүн экинчи жарымында премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев өкмөттүн Баткен облусундагы жаңы дайындалган ыйгарым укуктуу өкүлү Акрам Мадымаровду Баткен облусунун активдерине тааныштырды. Бул тууралуу өкмөттүн маалымат кызматы билдирди. Абылгазиев Баткен облусу географиялык жайгашуусу, орду жана жаратылыш шарттарынан улам стратегиялык аймак болуп саналаарын, буга байланыштуу облустун жетекчилигинин алдында өзгөчө милдеттер коюлганын, аны маселени терең түшүнгөн адам гана чече алаарын билдирди. Премьер-министр белгилегендей, жаңы ыйгарым укуктуу өкүлдү дайындоодо анын эмгек жолу жана топтогон тажрыйбасы эске алынган. Акрам Мадымаров облустун эң ыры району Кадамжай районунун акими болуп иштеген. Ошондой эле борбордук бийлик органдарында жетекчилик кызматтарда эмгектенген. Ал аймактын көйгөйлөрүнүн маңызын жакшы билет, деди Мухаммедкалый Абылгазиев. Өкмөт башчы облустун жаңы жетекчиси социалдык көйгөйлөргө жана чек аралык кызматташуу маселелерине биринчи кезекте көңүл бурууга тийиш экендигин эскертти. Ардактуу көрөрмандар, эми сиздер өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү болуп дайындалган Акрам Мадымаровдун өмүр таржымалы жана ошондой эле ишмердүүлүгүнө назар салып таанышып алыңыздар. Мадымаров Акрам Камбаралиевич 1977 жылы 29 июнда Баткен облусунун Кадамжай районундагы Кара Дөбө айылында туулган. Улуттук кыргыз, билими Кыргыз агрардык университетинин жана Тышкы иштер министрлигинин дипломатиялык академиясын аяктаган. Кесиби ветеринар, илимий даражасы академиялык наамы, биология илимдеринин кандидаты. Класстык чини мамлекеттик кызматтын 1-класстагы кеңешчиси. Билген тилдери кыргыз, орус, англис. Иш тажрыйбасы 1999-2002 жылдары Кыргыз агрардык университетинин аспиранты, 2002-2005 жылдары ассистент Кыргыз агрардык университетинде улук окутуучу, 2016-2008 жылдары президенттик иш башкармалыгында уюштуруу, өндүрүш жана протоколдук иш-чаралар бөлүмүндө референт, 2008-2009 жылдары президенттин түштүк резиденциясында иш башкармалыгынын директорунун орун басары, 2009-2013 жылдары президенттик иш башкармалыгында протокол иш-чараларды уюштуруу бөлүмүнүн башчысы, 2013-2017 жылдары Кадамжай районунун хакими, 2007 жылдын июнь айынан сентябрына чейин президенттик аппараттын биринчи орун басары, 2007 жылдын сентябрь айынан ушул кезге чейин мамлекеттик кадр кызматынын директору болуп иштеген. Ардактуу YouTube көрөрмандары, сиздерде ой пикириңиздер, сунушуңуздар болсо комментарий калтырып билдирүү жолдосоңуздар болот. Жана ошондой эле өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү буга чейин кандай ишмердүүлүк жүргүздү жана да жаңы жетекчиден кандай иштердин жасалуусун күтөт элеңиздер деген суроону кое кетейин. Комментарий калтырыңыздар.